Мына биздин атуулар, молодец. Жалал Абадтын Кырчындан да өтүп, Кырчындын перевалынан ашыптыр. Жалал Абадтын чоң перевалдары бар экен, өтө күчтүү. Молодец, балдар ушул жактан келатыр. Акабыз Зубака, Мундуз акабыз, инибиз Мелисбек. Салам алейкум. Молодец, ey. Кандай, жакшы келатасыздарбы? Зубака. Сиздерди эстеп келип атабыз. Текшерүү менен деген. Кандай? Чарчоо жок. Нормально окшойт да. Жакшы жатабыз, Алла. Кандай, эне? Кыйналбадыңарбы? Жок. Аркалардан издеп келип атабыз, издеп, издеп, издеп. Мен айт. Акабыз Зубака кеңештен чыгып, анда жол жүрүп келатат. Молодец, экеле. Жолуңар кыдыр болсун, шыдыр болсун. Эсен аман ушу бизден ушу Кырчынга жетип барыңыздар. Биз сиздерди биз эле эмес, Кыргызстан күтүп атат. Сачым дүң болуп кетти. Молодец. Бир эле чечтөө эмес да, Кыргызстан боюнча күтүп турат, көрүп, мез молодец. Ноокат районунун абийири болуп атат да. Сен таштап атасың. Ал. Молодец, жакшы жетип алың. Барыш кыйын. Не болот, курсактар жакшыбы? Давай анда мындай кылайлы. Биз үчөөбүз. Жолдон чай ичип кеткен. Да. Сен Чай ичип жолдон, а? Эсен аман. Зубака, жакшы. Давай. Эсен аман жетип алгыла.